да. Эми бүгүн завершающий кылып ошону жаап бардыңыздар, тааныштарыңыздарды жаздыңыздар, өрттөөчүлөрүн өрттөдүңүздөр, кечирчүлөрүн кечирдиңиздер, кечирим сурай алгандардан кечирим сурадыңыздар, кечире алам дегендер кечирдиңиздер. Бул абдан чоң эрдик демекчимин да, анткени только күчтүү адам гана кечире алат. И только күчтүү адам гана кечирим сурай алат да. Кутман таң батмайжы. Ошондуктан бул биз дүйнөдө жашайбыз, ушундай дүйнө, биздин дүйнө ушундай жаралган, ушундай жараткан Аллахым. Биз пендебиз, катачылык кетиребиз. Биз да кетиребиз, башкалар дагы кетирет. Ошондуктан бизде ар түрлүү эмоциялар бар, сезимдер бар. И ошол это нормалдуу нерсе. То есть мындай ойлобош керек да. Бүттем өмүр бою мен таарынбай жүрө берем депчи. Конечно, аракет кыласыз, үйрөнөсүз. Таарынбасаңыз абдан жакшы. Бул осознанный, абдан чоң бир деңгээл таарынбай адамдарды түшүнүк менен кабыл алуу. Бул өтө чоң жумушту талап кылат, өтө чоң мындай өсүүнү талап кылат да. И ошо өсүүнүн жолунда болот таарынычтар, болот нааразычылыктар болот. Просто ошол нерседе жашап жүрө бербестен, ошол нерсенин ичине кирип жашап жүрө бербестен эмне кылыш керек? Түшүнүш керек да, ооба ал дагы адам, мен дагы адам. И анын да кемчиликтери бар, менин да кемчиликтерим бар депчи. Бирок анын дагы жакшы жактары бар, менин да жакшы жактарым бар. Менин жакшы жагым эмне? Ал адамды кечирүү же барып кечирим сураганды билүү. То есть ошол нерсени айтып коет да, динде мусулман 3 күндөн ашык таарынбайт депчи. Негизи окуп келсек 3 саат да, 3 саат. Даже 3 саат эмес, например, ушу күнү таарындыңызбы, ушу күнү ошол таарынычты кечирмей уктабаш керек экен да. Вот ушу таарындыңызбы, адамга таарындыңызбы, же өзүңүзгө даже таарындыңызбы, например, бир нерсени туура эмес кылып койдум деп. Вот ошол нерсени эмне кылабыз? Кечирип, анан уктайбыз. Видите, вот настоящий мусулман дейт, чыныгы мусулман ким кечирип сурап, же кечирип туруп анан укташ керек дейт да. Вот именно жүрөктө ошол жаман терс эмоцияны, терс сезимди калтырбаш керек дейт да. Видите, Аллах Таалам уйкуну бизге эмнеге берген? Эс алуу үчүн берген да. Сиздин жүрөгүңүздөрдө жан дүйнөңүздү кыйнаган таарынычтар болсо, нааразычылыктар болсо, соответственно, эмне үчүн эртең менен биз чарчап турабыз? Кээрде энергия жок. Уже эртең менен ойгондуң энергия жок да. Эмне себептен? Уже ошол нерселер да, биздин жан дүйнөбүздө кыйнаган нерселер себеп болуп саналат да. Ошондуктан өзүңүздүн мындай эреже кылып алсаңыздар болот. Кутман таң кечкиргендер, Кутман таң Акылбек байке, Гүлнар эже, Гүлмир эже, Кутман таң. Мындан кийин өзүңүздө эме эреже кылып алыңыздар. Мен ар бир күндү болгон кандай кырдаал болбосун, таарыныч болобу, нааразычылык болобу, түшүнбөстүк болобу, ошол күнү чечип туруп анан уктайм деп. Ошол таарынычты ошол күнү кечирем. Эгер мен таарынсам, кечирим сурайм. Эгер прям барып, азыр башында кыйын болсо, башында прям барып адамдан же чалып кечирим сураган кыйын болсо, эмне кылабыз? Хотя бы кагазга жазып, же жөн эле отуруп алып кечирип кой мени. Мен туура эмес кылдым деп бир нече жолу сурап койсоңуз, уже эмне ал адамдын жүрөгүндө жумшактык пайда болот. Видите? То есть биз бардыгыбыз эмнеден турабыз? Энергиядан турабыз да. И биз бири-бирибизди сезип турабыз. Кээрде болотпу сиздерде? Кимде болду эле, например, бир адамды ойлоп коесуң, и бир убакыттан кийин ошол адам чалып калат. Же ошол момент чалып калышы мүмкүн. Бир адамды ойлоп койсоң. Же ошол адам келип калышы мүмкүн да. Эмнеге? Биз өзүбүздүн оюбуз менен, өзүбүздүн энергиябыз менен ал адамды эмне кылабыз? Өзүбүзгө тартабыз да. Же түртөбүз. То есть, видите, ошондой да. Ошон үчүн же бизде президент Рустам Султанбек Кемелетович постоянно айткан себеби, айтып коет го, любите людей деп. Адамдарды жакшы көргүлө дейт. Башында мен түшүнчүмөсүм, как это любить людей? Элдин баарын жакшы көрө бермек белең деген таңдай суроо келет да. Элдин баарын жакшы көрө бермек белең. Ал эмне деген түшүндүрөт экен? Просто адамдарды жакшы көргүлө. Просто адамдарды жакшы көргүлө. Ал адам деле бизге окшош, анын деле бизде жүрөгү бар, анын деле бизге окшош көңүлү бар. Ал дагы таарынып калышы мүмкүн, же ал дагы таарынып алышы мүмкүн да. Жакшы бир нерсе айтайын сиздерге.
ушуну өзүңүздөргө мындай эсиңиздерге тутуп алсаңыздар абдан жакшы болмокчу. Айтып коет да, адамда характеристика жок дейт да. Мүнөздөмө жок дейт адамдачы. Эте биз адамдарга бири болгонбуз да, мунун характери жаман, бир адам жакпаса биз эмне дейбиз? Урушчак болсо, же эмоционалдуу болсо, же бир бизге жакпаган бир сапаты бар болсо, биз эмне дейбиз? Бул мүнөзү жаман адам деп коебуз да. А негизи дейт, адамда мүнөздөмө жок дейт да. Адамда эмне бар дейт? Адамда ресурс бар дейт. Ресурс бар. Например, алсак, бул стакан, могу кружканы алсак, бул эмне, например, неден жазылат? Например, чоподон жазалат деп коелу, мунун характеристикасы бар дейт. Например, отурган стол азыр жыгачтан, мунун характеристикасы бар, бул жыгачтан. И бул характеристика деген эмнени түшүндүрөт дейт? Мүнөздөмө деген эмнени түшүндүрөт? Бул өмүр бою ошентип өтөт дегенди түшүндүрөт дейт да. Например, бул стол өзгөрбөйт уже. Бул жыгачтан жасалдыбы? Бүттү. Бул стол канча жыл эмгек кылса, ошончо жыл бул жыгачтан жасалган стол болуп саналат да. Өзгөрүп кетпейт. Адам өзгөрөт. Эмнеге? Ресурска жараша. Эртең менен жакшы эс алып турдуңуз, маанайыңыз жакшы, курсагыңыз ток, уйкуңуз канган болсо, сизде эмне бар? Сизде ресурс бар, энергия бар, жакшы адам болгонго. Бирөө катуу айтып койсо деле сиз күлүп коюшуңуз мүмкүн. Унчукпай коюшуңуз мүмкүн дейт да. Ошол нерсени акырын жакшы туура кабыл алышыңыз мүмкүн дейт. Эмнеге? Анткени сизде ошол нерсени кабыл алганга ресурсуңуз бар. Сиз жумшак адам болгонго ресурс бар. Добрый деп коет, кыргызча кандай деп коет? Добрый адам болгонго да ресурс керек. Ачык шайыр адамга болгонго да ресурс керек. Например, сиздин уйкуңуз канбай калса, курсагыңыз ачка болсо, чарчап турсаңыз, вряд ли сиз шайыр, ачык адам болосуз. Сиздин оюңуздун баары эптеп укташ керек, моменттап, курсагыңыз тогуш керек. Эс алыш керек деген. Понимаете? Именно башка адамдар үчүн ошол моментте сиз шайыр адам болбошуңуз мүмкүн. А бирок эгер сиздин ошол моментте уйкуңуз канган, чарчабаган, курсагыңыз ток абалда болсоңуз, сиз эмне болушуңуз мүмкүн? Шайыр, ачык, тамашакөй адам болушуңуз мүмкүн. Адамдарды туура кабыл алган, адамдарга таарынбаган. Видите, ошондуктан ушул нерсени унутуп койгула, адамга мүнөздөмө бергенди токтотобуз мындан арычы. Мүнөздөмө бербейбиз адамдарга. Адамдар ресурстан турат болгону. Бул как ресурс, биздин ресурс мына кружка сыяктуу да, биздин жан дүйнөбүздө бир чака бар деп койгула, же чайник бар деп койгула. И вот ошол жакта энергияны топтоп турушубуз керек. Ошол жакта энергияны топтоп турсак, бизде ресурс болот, жакшы адам болгонго, жакшы маанайда жүргөнгө, адамдарды түшүнүк менен кабыл алганга, бизде ресурс болот максаттарга кыймыл аракет жасаганга, бизде ресурс болот кыялдарыбызга кадам жасаганга. Күн сайын мотивациябыз да көтөрүнгү болот, ресурсубуз болсо. Ресурсубуз жок болсо, бул биздин мотивацияга да таасир берет, бул биздин ден соолукка да таасир берет. А ошол жан дүйнөбүздө ошол чайниктин ичиндеги энергияны соруп алган, бул эмне? Бул сырттан карасак, сырткы дүйнөнү карасак, бул биздин туура эмес уктаганыбыз, же уйкубуз канбай калганы, курсагыбыздын ток болбой калганы, же биздин туура эмес тамактанганыбыз, биздин энергияны көп алган тамактар балким, например, эт деле көп жей берген болбойт дейт. Неге? Анткени эт деле энергияны сарптайт. Бир эле эт, даже элементарно балык почти 2 саатта переваривается, да, мындай айткандачы. 2 саат балык. А биз постоянно койдукун жейбиз, уйдукун жейбиз, жылкыныкын жейбиз, ал почти 7-8 саатта переваривается. А биз 7-8 сааттын ичинде кайрач кылабыз да, ал биздин эмне кайра эле жей бериши мүмкүн да. И вот биздин организм энергияны эмнеге эле корото бериши мүмкүн. Биздин максаттарга, биздин кыялдарга кадамдар жасаганга эмес, а биздин жеген тамагыбызды эле аш кылганга эле энергия корото бериши мүмкүн да. Видите, ошон үчүн тамак ашыбызда карашыбыз керек. Кандай тамак ичип атабыз? Сөзсүз түрдө чөп жар, клетчатка болуш керек, суу болуш керек. Биз башында эмне үчүн ошол нерсенин баарын айта кеттик. Это тоже чоң ролду ойнойт. Эгер мындай айтканда, ден соолуктагы, жакшы маанайдагы, ачык, шайыр, ийгиликтүү адам болом десеңиз, бул дагы сизге, сиздин энергияңызга, сиздин абалыңызга чоң таасирин бермекчи. Бул сырткы эмени карасак,
сизде эч кандай оору жок болсо, например, хронический, сизди кыйнаган, ооруп турган адамда да эмне жок, ресурс жок. Анткени анын энергиясынын баарын, анын ресурсунун баарын эмне алып атат? Ошол оорусу ооруп атат да. Видите, еще плюс эмне деп аны усложнять этебиз, оорлотобуз. Биз оюбузда мен ооруйм да, мен давлениясым бар. Давлениясы барларды любой жерге барсаңыз, ал эч ким сурабаса деле айта берет. Ай, мен давлениям бар. Ай, мен мындай, ай, мен бутум ооруйт деп эле эмне кыла беребиз? Элдин баарыбызга, элдин баарын өзүбүздүн ооруну жарыялай беребиз. Бул эмне дегенди түшүндүрөт? Значит, биздин мээбизде мен оорукчамын, же мен давлениям бар, мен бул на всю жизнь, же мен бутум ооруйт, это все деген вердиктти, как врач сыяктуу өзүбүзгө чыгарып алып эле ошол оюбузду башыбызга орнотуп койгонбуз да. И, конечно, ал оорудан айыгыш өтө кыйын болот. Видите, ошондуктан ошол нерсени да караш керек. Сиздин мээңизде кандай ойлор жүрөт, кандай ойлор бар. Бул биздин именно мээ менен деңгээлде алсак, биздин ойлор. Бул ойлорубуз дагы энергияны талап кылат. Чоң энергияны сурат бизден. Билесиздерби, мээ биздин организмде, биздин денеде канча 20 граммбы, по-моему, вес салмагычы. А бирок биздин полный дененин 20% энергиясын мээ сарптап турат экен да. Элестетерле, вот как телефон сыяктуу. Телефон зарядташ керек, например, WhatsApp-ка кирип иштесеңиз, Instagram-га кирсеңиз, телефондун заряды кете баштайт да, бат-баттан. И вот ошон үчүн биздин мээ эмне үчүн бизди алдайт? Кое тур, отура тур, жазабай эле кой, ой, эртеңки күн бар да деп өзүбүзгө ойлойбуз го. Бул эмне бизди мээ алдайт? Эмне үчүн? Энергияны сарптабаш үчүн. Биздин организмге эмне керек? Энергия керек. А вдруг бир нерсе болуп кетет деген нерсе бар да, организмде эмне функциясы, подсознанияның, жүрөктүн функциясы сизди эмне кылып туруп, тирүү кармап туруу. Вот. Ошондуктан эмне кылабыз? Ойлорубузду контролдойбуз. Жаңы ойлорду киргизебиз мээбизге. Мен бактылуумун, менин деним сак. Мен ийгиликтүүмүн, мен чемпионмун. Уже эртең менен ойгонгондо эле прям өзүңүздү прям башында как жумуш катары улам будильник коюп контролдоп турасыз. Ар бир 2 саат сайынбы, ар бир саат сайынбы. Это тоже жумуш башындачы. Жакшы позитивдүү китептерди окуйсуз. Жакшы позитивдүү комедия кинолорду көрөсүз. Жана сериал, эл аткан, жаңылык новостин көрсөңүз, мээңизде ошондой негативдүү ойлор болмокчу. Бул менин деңгээлинде. Дененин деңгээлинде, жүрөктүн деңгээлинде алсак, бул биздин жан дүйнөбүздө болгон мына 3 күн Айпери Максатбековна сиздер менен өтө сонун иштеген. Бул биздин таарынычтар, өкүнүчтөр, күмөн саноолор, түшүнбөстүктөр, бул баардык нерсе биздин денебизде сакталып кала берет. Даже сиздин мээңиз эстебесе дагы, например, сиздин 2 жашта эмне болгонуңузду сиздин мээңиз эстебейт, унутуп калган ужечи. А бирок сиздин денеңиздин эсинде бар. Балким сиз 2 жашыңызда жыгылып ыйлагансыз. Балким 2 жашыңызда сиздин жүрөгүңүздө бир таарынычтар болгон. Бирөөнүн оюнчугун албай алгансыз, же бирөө сиздин оюнчугуңузду тартып алган деген нерселер бар да. Балким сиз 2 жашыңызда каалаган оюнчугуңузду албай калгансыз. Анткени кошунан кызында бар болчу андай оюнчук, сизде жок болчу. Видите? Ошол нерсенин баары денеде сакталып кала берет. А бирок сиздин мээңизде ал нерселер жок да. Вот ошон үчүн жан дүйнө менен бул бир эле жолку жумуш эмес. Мун менен кичине узагыраак убакыт иштеш керек да. Анткени бир эле жазып койгондо жан дүйнөбүздө болгон нерсенин баары чыга калбайт да. Балким ушул моментте, ушул этапта жан дүйнөңүз даяр болгон ушул определенный адамдарды кечиргенге. Жан дүйнөңүз даяр болгон ушул определенный бир таарынычтарды кое бергенге. Мындай глубинасы бар да жан дүйнөнүнчү. Тереңдиги бар да, мындай айткандачы. И башында иштеп баштаганда бул үстүңкү эле эмоциялар кетет. Биздин жан дүйнөбүздү как жана слоёный пирог бар го, слоёный тортты билесиздер да, слой болуп кете берет. Биздин жан дүйнөбүз ошондой слой менен кетет да. И башында азыр сиздер ойлошуңуздар мүмкүн, сонун болуп калдым, жеңилдеп калдым, таарынычтарым кетти депчи. Бул бир убакытка сакталат. Бир убакытка сиздер абдан сонун болуп жүрөсүздөр. Анткени бир убакытка определенный слой таарынычтар, түшүнбөстүктөр, нааразычылыктар, терс эмоциялар кетти. Терс. Анын астында дагы бар. Бирок ал басылып турат, аны билбейсиз. Бир убакытка чейин жакшынакай жүрөсүз, анан бир убакыттан кийин анан жан дүйнө даяр болот да, кийинки деңгээлге ылдый түшкөнгө дагы ылдыйлайт.
ылдыйлаганда дагы сизде бир какой-то ситуациялар болушу мүмкүн. Жөндөн жөн эле адамдарга таарына беришиңиз мүмкүн. Адамдар сырткы дүйнө бул күзгү деп өтпөдүкпү? Раскул Шайбана сонун тема түшүндүрбөдүбү да? Жашоо бул күзгү. Башка адамдар бул биздин гана күзгүбүз. Азыр мен телефондон кимди көрүп атам? Өзүмдү гана көрүп атам да. Вот ошондой эле башка адамдар сиздин жиниңизге тийсе, ачууңузга тийсе, бул биздин эмебиз, күзгүбүз. Значит, сизде ошол нерсе бар жан дүйнөңүздө деген түшүндүрөт да. Ошон үчүн айтып коет да, бардык ар бир келген адам биздин жашообузга бул бизге бир какой-то бир сабак берет да. Бизди өстүрөт. Болгону гана. Вот ошон үчүн эмне кылабыз? Ошол адамдарга ыраазычылык билдиребиз. Мен жан дүйнөмдө ушул нерсе бар экен да. Деп ал адамды рахмат айтып коебуз дагы, ошол нерсе менен иштейбиз. Эмне себептен дагы биз ускорение проектисин улам, психология победитель почти 2-2,5 ай бирдей болуп турат, улам катышкан сайын улам сиз өзүңүздүн тереңдик глубинага кете бересиз. Улам ылдыйлап кете бересиз да. Элестете бериңиз, сизде азыр канча жаштасыз? Канча жылдык тереңдик бар сизде. Видите? Канча жылдык, мындай айтканда, канча убакыттык жумуш бар да. Улам ылдый кете беришибиз керек да. Вот ошондой нерсе бар. Жан дүйнөбүздү алып келсекчи. Түшүнүктүүбү сиздерге? Кимде суроолор бар? Баарыңыздарга түшүндүрө алдымбы? Мен деле башында иштеп баштаганда ойлогом, бүттү, все, мен иштедим. Жыргал бүттү, эми менде таарыныш жок деп көрсө, дагы чыга берет экен да. Кээ бирде бир ойлошуңуз мүмкүн, например, мен какой-то бир ситуация болгон, ошону ойлочумун, мындай эле болгон. Мен мээмде ал обычный эле мындай эле ситуация болгон. Бирок тоже жакында бизде абдан проработкага барып турабыз, бизде өзүбүздүн иштеп турабыз, Жакында эле бир проработкага барып, именно дене менен иштегенде, ошол ситуация менин денемде ушунчалык бир оор терс эмоцияны пайда кылган экен да. Мен аны өзүм байкаган эмесмин. Бирок именно ушунчалык, мындай айтканда, ыйлап, ушунчалык прям эмоциялар чыкты. Мен өзүм таң калдым да. Хотя мээмде ал мен үчүн обычный эле ситуация болчу да. Эми болгон деген сыяктуучу. Видите? Ошон үчүн эмне үчүн көп адам дагы ыйлай албайт? Анткени бир убакта өзүнө эмне коюп койгон, запрет коюп койгон да. Же болбосо эмоциялар, терс эмоциялар ушунчалык көп басылып келген, что ал даже кантип чыгаарын билбейт. Видите? Ошондуктан бүгүн медитация жасамакчыбыз, урматтуулар. Мүмкүнчүлүк болсо наушник кийип алабыз. Жазбайбыз бүгүн жан дүйнөбүз менен иштейбиз. Наушник таап, наушник кийип алыңыздар. И тынч, жакшы, эч ким сизге тоскоол болбогон жерде болсоңуздар абдан жакшы болмокчу. Медитация убагында сиздерде ар түрлүү эмоциялар келиши мүмкүн, ар түрлүү ойлор келиши мүмкүн, кандайдыр бирөөнү эле эстеп калышыңыз мүмкүн. То есть это тоже жөн жайда эмес да. Эстешиңиз мүмкүн, ыйлашыңыз мүмкүн, көзүңүздөн жаш чыгышы мүмкүн. Ошондуктан бул деген нормалдуу нерсе. Медитация убагында бизде мощный трансформация болот да, жан дүйнөбүздө и мээбизде, эки деңгээлде болот, жан дүйнөдө, мээде. Ошондуктан бул нерселер нормально. Ыйлагыңыз келсе, өзүңүздү кармабай, эмне кылабыз? Ыйлайбыз, кой беребиз. Эстегиңиз келсе, эстейсиз. Эмне кылгыңыз келет, өзүңүзгө эмне тоскоолдук бербейсиз. Просто денеңизди угасыз. То есть жаш бул дененин процесси да, мээники эмес. Денеден ый чыгып атат, видите? То есть денеде эмне бар? Терс эмоциялар бар да. Убагында басылып калган. Түшүнүктүү, Анда эмесе баарыбыз даярбызбы? Даяр болсок, наушникти кийсек, жазып коюңуздар, даярмын деп медитацияны баштайбыз. Так, даярбызбы?
анда эмесе даяр болсок, азаматсыздар, рахмат. Желательно көзүбүздү жумабыз. Көздү жумбай деле кылса болот, бирок биз көзүбүздү жумбасак, не отвлекающий фактор боло берет, бизди алаксыта берет. Силер карай бересиңер кечкелечи. Ошондуктан өзүбүздү сезип, өзүбүздүн жан дүйнөбүздө процесстер болуш үчүн желательно көзүбүздү жумуп алабыз. Удобный абалда осанка түз болуш керек. Жатпайбыз, отурабыз да. Бутуңуз, колуңуз ачык. Бутубуз, колубузду мындай не скрещивать этпейбиз, ачык отурабыз, Терең дем алып, терең дем чыгарып, мындай денебиз мындай сонун расслабленный абалга кириш керек. Улам дем алган сайын сиздики мындай улам денеңиз жумшарып кете бериш керек. Улам дем алган сайын денебиз тереңдей берет. Жайлай берет. Улам дем алган демибиз тереңдеп, чыгарган демибиз жайлай берет. Ар бир дем менен денебиз ушундай бир жумшак абалга, расслабленный абалга кирип атат. Эң биринчи буттарыбыз расслабленный абалга кирет. Тизелерибиз. Бутуңуздан ушундай бир жумшак, жылуу энергия чыгып атат. Улам барган сайын тереңдеп, улам алган дем менен сизде ушундай бир расслабленный состояние. Белиңизде, ичиңизде ушундай спокойный состояние. Көкүрөгүңүздө. Ошол энергия бүт колдоруңуздун, манжаларыңыздын учуна чейин барат. Жумшак, жылуу. Мойнуңузду, акырындык менен башыңызды каптады. Сизге так хорошо. И денеңизди угабыз. Денебиз эмне деп айтып атат? Жүрөгүбүз эмне деп айтып атат? Канча жыл сиз жүрөгүңүздү укпай келгенсиз? Канча жыл жүрөгүңүзгө көңүл бурбай келгенсиз? Канча жыл сиз жүрөгүңүздү оорутканга жол берип келгенсиз? Канча жыл сиздин жүрөгүңүз канап келген? Ооруп келген? Эмнеге ооруп келген? Сиз көңүл бурбагандыктан. Сиз башкаларга тарынтканга жол бергендиктен. Сиз укпагандыктан, сиз көңүл бурбагандыктан ооруп келген. Канча жыл жүрөгүңүз сиз үчүн деп
согуп келсе дагы, секунд сайын соксо дагы, сиз өзүңүздөн жүрөгүңүздөн алайсыта бергенсиз. Сиз өзүңүздүн жүрөгүңүздөн өзүңүз кача бергенсиз. Өзүңүздүн жүрөгүңүздү өзүңүз тарынткансыз, ооруткансыз, ыйлаткансыз. Бирок ыйлайын десе, ошо ыйлаганга да жол берген эмессиз. Ыйлаганга да уруксат берген эмессиз. Ыйлаба. Сен күчтүү болушуң керек. Канча таарыныч болсо дагы, ошол таарыныч канчалык жүрөгүңүздү канаты оорутуп атса дагы, аны кой бербей, аны мыжыгып кучактап алып, сактап келгенсиз. Жүрөгүңүз канчалык кыйналды, жан дүйнөңүз кандай кыйналды. Бирок сиз ага көңүл бурбадыңыз. Сизге ушул абал жагып калган, өзүңүздү өзүңүз кыйнаган, өзүңүздү өзүңүз ооруткан. Жан дүйнөңүздү ыйлаткан. Бирок ошол ыйды сыртка чыгарбай, ого өтөр кыйнап жан дүйнөңүздү еще больше ыйлаткан абал сизге жагып келген. Сиз көнүп калгансыз. Анткени сиз күчтүүсүз да. Анткени сиз башкалар үчүн жакшы адамсыз да. Сиз ыйлабашыңыз керек, сиз таарынбашыңыз керек. Мейли жан дүйнөңүз таарына берсин, жүрөгүңүз таарына берсин. Мейли жүрөгүңүз ооруй берсин, канай берсин. Бирок башкалар үчүн жакшы адам болуп кала беришиң керек да. Башкалар көрбөш керек да менин ыйлаганымды. Мен алсыз эмесмин, мен күчтүүмүн да. Деп жашап келгенсиз буга чейин. Жан дүйнөңүз, жүрөгүңүз канча мээрим сурады. Канча жолу айттым, ага карап койчу. Ага көңүл буруп койчу. Сиз эмне кылдыңыз ошол убакта? Мээрим бердиңизби? Же ошол мээримди башкалардан күттүңүзбү? Кимден күттүңүз? Ата энеңизденби? Жолдошуңузданбы? Жакын адамдарданбы? Туугандарданбы? Кимден күттүңүз? Ким бериш керек эле? Азыр эми терең дем алабыз. Жай терең дем алып туруп, демди кармайбыз. 5 секунд демди кармайбыз дагы. Жан дүйнөбүздүн абалын сезебиз. Жүрөгүбүздүн абалын сезебиз. Кандай абалда экен? Балким жан дүйнөңүз кичинекей 3 жаштагы кыз бойдон калып калган. Балким жан дүйнөңүз 5 жаштагы кыз бала бойдон калып калган. Канча жашта экен жан дүйнөңүз? Элестетиңизчи, кандай образ келди? Жан дүйнөңүздүн жашы канчада экен?
Эми сурап көрүңүз. Жан дүйнөңүздө. Сага эмне жетпеди? Ушул убакка чейин сага эмне жетпей келди? Балким сүйүү жетпей келди. Балким мээрим жетпей келди. Балким эркиндик жетпей келди. Сиз ушунчалык кысып салгансыз. Эл эмне дейт? Мындай болуш керек да. Антпеш керек да, ментпеш керек да деген эмне менен? Куру намыс менен. Балким ушул убакка чейин жан дүйнөңүз кысылып келген, кыйналып келген. Терең дем алабыз да. Демибизди 5 секунд кармайбыз. Жай чыгарабыз демибизди. Балким сиздин өзүңүздү өзүңүз жемелегениңиз, өзүңүздү өзүңүз күн сайын жей бергениңиз кыйнап келген. Баягыда мынтип койгондо жакшы болмок да. Баягыда тинтип коймок да. Эмнеге анткен жокмун? 10 жыл мурун монтсем жакшы болмок да. Эмнеге аны айтып кылган жокмун? Деген өзүңүздү жеген сөздөр жан дүйнөңүздү кыйнап келген. Жүрөгүңүздү ыйлатып келген. Балким өзүңүздү өзүңүз кабыл албай атасыз. Өзүңүздүн денеңизди. Эмнеге көзүм мындай? Эмнеге оозум мындай? Эмнеге боюм мындай? Эмнеге толукмун? Же эмнеге арыкмын? Эмнеге колдорум мындай? Эмнеге ичим мындай? Кулагым мындай, чачым мындай? Эч нерсе жакпайт сизге. Эч нерсе кабыл албайсыз. Балким өзүңүздөгү бир нерсени кабыл албоо жан дүйнөңүздү кыйнап келген. Сиз төрөлгөндөн бери сиздин көзүңүз, кулагыңыз, оозуңуз, бүт денеңиз, жүрөгүңүз, ар бир клеткаңыз сиз үчүн деп иштеп келген. Сиз үчүн деп согуп келген. Бирок сиз ыраазычылык айтпастан жемелеп келгенсиз. Кыйнап келгенсиз. Кабыл албай келгенсиз. Балким азыр кабыл алуу моменти келди. Балким азыр өзүңүздү кабыл алышыңыз керек. Келбетиңизди кабыл алышыңыз керек. Ар бир клеткаңызды кабыл алышыңыз керек. Ар бир мүчөңүздү кабыл алышыңыз керек. Балким жашооңузда болгон кырдаалдарды кабыл албай келгенсиз. Эмнеге менин жашоом ушундай? Эмнеге элдики тигиндей, меники мындай? Эмнеге элде тиги бар, менде бул жок? Балким жашооңузда кырдаалдарды кабыл алыш керек. Балким ошол кырдаалдардан бир тереңдик келет. Акылмандык келет. Көрөгөчтүк келет. Сиз кабыл алганда. Жашооңузда кайсы кырдаалды кабыл албай атасыз? Эмнени кабыл албай сиз өзүңүздү өзүңүз кыйнап келатасыз? Эмнени кабыл албай сиздин жан дүйнөңүз кыйналып келет?
жүрөгүңүз кыйналып келет. Терең дем алабыз. Терең дем чыгарабыз. Ыйлаңыз келсе ыйлайсыз. Эстеңиз келсе эстеңиз. Азыр денеңиздин кайсы жери мен бармын деп атат. Кайсы жерин сезип атасыз? Ал кантип билгизет? Дене кантип билгизет мен бармын деп? Эгер сиз буга чейин көңүл бурбай келсеңиз, кантип? Оору менен. Мага карап койчу, мага көңүл буруп койчу. Мага да мээрим берип койчу. Мен сен үчүн деп келдим. Сен үчүн деп кызмат кылып атам. Мени көңүл буруп, мени мактап койчу. Мени кабыл алып койчу. Кайсы жериңиз ооруп чыкты? Кайсы жериңиз тызылдап атат? Ачышып атат? Же балким уктап калды? Ошол жериңизде эмне бар? Сүйүү жетпегендик бар. Мээрим жетпегендик бар. Ошол жерде көп терс эмоциялар бар. Терс эмоцияларды эмне кылабыз? Кой беребиз. Эмне кыласыз аны кармап? Канча жылдан бери кармап келаттыңыз? Канча жылдан бери денеңизди сактап келдиңиз? Канча жылдан бери денеңизди, жан дүйнөңүздү, жүрөгүңүздү мусор кылып келдиңиз, мусорго толтуруп келдиңиз. Таарынычтарга, өкүнүчтөргө, наразычылыктарга дагы канча сактайсыз? Кой беребиз. Ыраазычылык менен кой беребиз. Терең дем алабыз. Терең дем чыгарабыз. Ыраазычылык билдиребиз. Ар бир дем алган сайын, ар бир дем чыгарган сайын ыраазычылык билдирип баштайбыз. Эмне үчүн? Денебиздин ар бир клеткасына, жан дүйнөбүзгө, жүрөгүбүзгө, денебиздин ар бир мүчөсүнө кабыл алуу менен ыраазычылык билдиребиз. Сезиңиз, канчалык Аллахым ар бир мүчөңүздү ушунчалык сулуу, чырайлуу кылып жараткан. Кандай чырайлуу көзүңүз бар? Кандай чырайлуу кулагыңыз бар? Оозуңуз бар? Кандай келбеттүү денеңиз бар? Канчалык чырайлуу адамсыз? Аллахым сизге жарашыктуу келбет берген. Сизге жарашыктуу дене берген. Сизге жарашыктуу мүчөлөрдү берген. Эмне кылабыз? Кабыл алабыз. Мээрим беребиз. Ыраазычылык беребиз. Сүйүү беребиз. Өзүңүздү кучактап, ушунчалык бекем кучактап өзүңүзгө ыраазы болуңуз. Өзүңүзгө сүйүү бериңиз. Өзүңүзгө мээрим бериңиз. Разы болуңуз. Разы болуңуз. Разы болуңуз. Турган турпатыбызга, жашообузга, ар бир демибизге, жүрөгүбүздүн соғып жатканына, жашообузда ар бир кырдаалга разы болуңуз, ар бир адамга разы болуңуз. Разымын. Разымын мен.
ушунчалык ыраазымын. Жүрөгүм менен ыраазымын. Ушул ыраазычылыкты сезиңиз. Сезебиз, бүт денебиз менен, ар бир клеткабыз менен ыраазычылык сезебиз. Ыраазымын, ыраазымын, ыраазымын. Эми карап көрүңүзчү, жан денеңиз өскөнгө даярбы? Жана канча жашта эле? Азыр канча жашта? Сурап көрүңүзчү, жан денем, сен өскөнгө даярсыңбы? Мен азыр 40-тамын, мен азыр 50-дөмүн. Кел экөөбүз чогуу тең өсөлү. Жан денебизге ошол образга сөз беребиз. Мындан ары мен сени мусорго айлантпайм. Мындан ары мен мусорду чогултпайм. Мындан ары мен таарынычтарды, өкүнүчтөрдү, наразычылыктарды ыраазычылык менен кабыл алып кой берем. Кандай эмоция болбосун, толук кандуу жашаганга сөз берем. Жүрөгүмдү сактабайм. Жүрөгүмдү кыйнабайм. Мындан ары ар бир адамды сүйүү менен кабыл алам. Мээрим менен кабыл алам. Ыраазычылык менен кабыл алам. Жашоомо келген ар бир адамга ыраазымын. Жана жашоомо келе турган ар бир адамга ыраазымын. Эми мен мындан ары өзүмдү толук кандуу кабыл алам. Кынтыксыз. Сүйүү менен, мээрим менен, ыраазычылык менен. Терең дем алабыз. 5 секунд кармайбыз дагы, шашпай чыгарабыз. Азыркы абалыңызды сезиңиз. Азыр денеңиз, жүрөгүңүз кандай абалда турат? Жан дүйнөңүз кандай абалда турат? Жан дүйнөңүзгө карап көрүңүзчү. Нелер көрүнүп атат? Кандай өңдө? Нелер бар экен жан дүйнөңүздө? Беш жолу терең дем алып, терең дем чыгарабыз. Көзүбүздү ачабыз. Медитация бүттү. Так, эфирге келебиз барыбыз. Медитация бүттү. Аябай бүгүнкү медитация глубокий медитация болду. Бул медитацияны дагы кайталап күн сайын 1-2 жолу кайталап кылсаңыздар болот.
кайталап кылган сайын сиздин жан дүйнөңүздө тереңдиктер ачыла бериши мүмкүн. Сизге белгисиз, сизге таандык болбогон тереңдиктер ачылышы мүмкүн. Сиздин максатыңыз ошол нерсени жөн эле сезиш, жашаш болду. Эч кандай вывод чыгарбайбыз. Эч кандай чечим чыгарбайбыз. Просто ошол нерсени жашашыңыз керек. Кабыл алышыңыз керек. Жан дүйнөңүздө болгон, жүрөгүңүздө болгон процесстерди эмне болсо ошону жөн эле кабыл алуу менен жашайбыз денебиз менен. Көп учурда биз ошо өзүбүзгө жашаганга жол бербегендиктен, жашаганга мүмкүнчүлүк бербегендиктен жүрөгүбүздө, денебизде ар кандай блоктор пайда болот. Ал блоктор эмнеге таасир берет? Эң биринчи эле биздин кирешебизге таасир берет. Ишибиздин жүрүшүнө таасир берет. Ден соолугубузга таасир берет. Бул боюнча да тема болот. Финансы деген теманы коштук бул потокто. Ал жөнүндө да болот. Ошондуктан түз эфирге убагында киргенге аракет кылабыз. Кана кайтарым бергениңиздер, медитация бүттү. Ким өзүн кандай сезип жатат? Так, мен бат-баттан сиздерге сурооңуздарга жооп берип коеюн дагы. Уже намаз убакыты болуп калды. Кийинки эфирге чейин намаз окуганга жетишип калайын. Так, урматтуулар, бриллианттар, сүйүктүүлөр. Кана жаза кетиңиздер, ким өзүн кандай сезип жатат? Кимде кандай процесстер болду? Так, медитациядан абдан глубокий медитация болду. Сиздер көптөрүңүздөр чыга эле окшойсуздар, Канакей, анда эмесе. Азыр каткан же. Так, эмнелерди сездиңиздер? Балким ким биринчи жолу кылып атса, сразу прям сонун болбошу мүмкүн. Кайталап кыла беребиз да. Башым ооруп чыкты дейт, ыйлаган элем дейт. Значит, башыңыз ооруп чыкса, Мавлидежен, сиз өзүңүзгө ошо ыйды кыйнап анан чыгардыңыз, жаныңызды. Прям ый чыгып атканда өзүңүз ошо ыйды кармап, чыгарбай, прям до конца кармап тырышып, неге? Анткени биз деген күчтүүбүз да. Мен ыйлагашым керек да деген нерсе бар да биздечи. Эгер сиз жеңил ыйласаңыз, денеңиз ыйды чыгарып атканда жеңил кой берсеңиз, башыңыз оорубайт. Айтып атпайбы, мен почти 1 саат ыйладым го, өзүм проработкада отурганда мен 1 саат ыйладым да. Чыкканда көзүмдү Кытайлардын көзүндө эле көрүнбөй калыптыр. Көзүм көрүнбөйт какта экенчи, бирок башым вообще ооруган жок. Неге? Анткени ый чыгып атканда ыйлагыңыз келип атабы? Жеңил ыйлаш керек да. Сиз прям кармап, кыйнап, прям до конца, прям уже дене болбой калганда жана суу ата берип, тире берип атып кетет го, ошентип анан ыйладыңыз да сизчи. Дагы бир сыйра медитацияны кылыңыз. Же балким азыр орусчасына кирсеңиз болот. Орусчасына да башка медитация жасаймакчыбыз. Мен эстеп анан ыйладым дейт. Менде дагы таарынычтар бар экен. Таарынычтар толтура. Сиздер эмес, менде деле толтура да. Мен дагы өзүм, биз дагы иштеп атабыз да. Мен жап-жаш болсом дагы менде толтура, видите. Айтып атпайбы, мен ойлогон обычный эле бир ситуация менин жүрөгүмдө, жан дүйнөмдө ушунчалык бир оор нерсени пайда кылыптыр да. Мен өзүм билбеген нерсе. Ошондуктан иштеш керек, дагы иштеш керек, иштей беришибиз керек да. Так, эркиндик сезимди, жүрөгүм кысылды дейт. Жүрөгүңүз эмнеге кысылды? Анткени жүрөгүңүздө толтура кыскан нерселер бар. Видите? Ошон үчүн жүрөгүңүз кысылып атат да. Ошон үчүн эмне кылабыз? Дагы жазайбыз. И жеңил жазайбыз. Кой беребиз. Мен өзүмдү жакшы сезип, жүрөгүм сыздап, башым ооруп, анан жазылды дейт. Жазылып кетсе абдан жакшы, жеңилдедим дейт. Ыйладым, колдорум чымырады, жүрөгүм мыжыгыптыр дейт. Видите, почему жүрөгүбүз мыжыгат? Почему жүрөгүбүз кысат? Көп учурда анткени биздин таарынычтын баары, биздин түшүнбөстүк, нааразычылыктын баары каякта? Жүрөгүбүздө, урматтуулар. Жүрөгүбүздө. Денебизде блок зажимдер пайда кылат, ошонун баары сактаган хранилище, мындай сактоочу жай бул жүрөгүбүз да. И, конечно, толтуруп алганбыз жүрөгүбүздү, мусорго толтуруп алганбыз. Мен ага таарынгам, мен ал таарынычты кой бербейм деген адамдар бар. Мен аны кечирбейм. Неге мен аны кечирем?
Конечно, кечирбеш керек, жүрөгүбүздү сактап, жүрөгүбүздү кыйнап жүрөбүш керек. Эмне кыласыз кечирип? Видите? Ким кыйналат? Сиздин жүрөгүңүз кыйналат. Сиз аны кечирбей койгондон ал адам эч нерсе болбойт. Сиз эле кыйналасыз, сиздин жүрөгүңүз кыйналат. Мен башым ооруду, жеңилдеп калдым, токойдо жүрдүм дейт. Ар кандай болушу мүмкүн. Мен да ыйладым дейт, азыр хам дейт, азыр жакшымын дейт. Астымда кара нерсе көрүндү, бүткөндө кара нерсе жок болуп кетти дейт. Эмне үчүн мен сурадым, жан дүйнөңүздөр кандай абалда, кандай өңдө экен? Анткени жан дүйнөбүздө негатив толтура болсо, жан дүйнөбүздү жүрөгүбүздү укпасак, сүйүү бербесек, мээрим бербесек, көңүл бербесек, бул эмне? Кара түстө болушу мүмкүн, боз түстө болушу мүмкүн, көрүнбөшү мүмкүн даже. Видите? Ошондуктан бул медитацияны кыла берген сайын уже жан дүйнөңүздөрдү сезе баштайсыздар, көрө баштайсыздар, И жанагы образдагы бул эмне? Канча жаштасыз? Көп учурда биздин жан дүйнөбүздө кичинекей чакта калып калган да. Таарынычтарда, кичинекей чакта, анткени кичинекей чакта кичинекей бала мээси жакшы жаңы өрчүп келаткандыктан ал бүт нерсени жүрөгү менен кабыл алат кичинекей бала. Бүт нерсени жүрөгүнө кабыл алып, жүрөгү менен кабыл алып, ошондуктан жүрөгүндө көп нерселер уже кичинекей чакта пайда болуп калат да. Анда эмесе барыңыздарга ыраазычылык, ыраазымын. Орусча эфир 5 мүнөттөн кийин башталмакчы. Ал жакта башка медитация кылабыз. Тоже 5 мүнөттөн кийин кирип медитация кылсаңыздар болот. Барыңыздарга ыраазычылык, буюрса эртеңки эфирде жолугушканга чейин. Ассаламу алейкум.